Салам алейкум, достор! Мына Чикагодо оюндар болуп атат. Огайо штатынан келген биздин мега жылдыз, элдердин жүрөгүнө абдан сонун ырларды арнаган биздин мекендешибиз Эрлан Андашев. Ассалому алейкум. Салам алейкум, Эрлан мырза. Ассалому алейкум. Байкебиздин YouTube каналынын көрүүчүлөрү, баарыңарга ысык салам. Мына Чикагодо сонун турнир өтүп жатат. Баардык ушул келген мекендештерди баарын бүгүнкү майрам менен куттуктайм. Ушул эгемендикке карата уюштурулган атайын Ынтымак кубогу деп аталат. Ошо ушул жерден кездешип отурабыз. Жаңы эле ойноп, чарчап бир аз. Жакшы, сизге чоң рахмат. Ойноп катышып аткан турбайсызбы, э? Ооба, жаңы эле ойноп бүттүк, буюрса. Жакшы, анда сизди да көп кармабайлы. Все, байланышта болуп, буюрса. Кармабайлы. Сизге ийгилик, дагы мындан дагы Кыргызстан мекендештерге жүрөгүн эзген укмуш ырларды чыгара бериңиз, мега ырларды. Мейлиңиздер, Андаш мырза, жакшы. Достор, мына мекендештерге атайын тамак даярдашыптыр Чикагонун организаторлору. Тетиги бушта тамак таратып атат. Биз азыр барып тамагын алып келдик. Мына мындай плов берип атышат, плов, суу, салат, нан. Азыр гана бул жакты көрөбүз, достор. Мындай салаты да бар экен кичинекей. Мына мындай салат коюп коюптур, плов коюп коюптур, нан берип атат, суу берип атат. Чикагонун организаторлоруна абдан чоң ыраазычылык. Чикагодон мекендештерге чоң салам, аман болуңуздар.